Эркектер, уккула, акыйкатта эркек оңолгондо гана үй бүлөсү оңолот. Унутпагыла, субханалла, акыйкатта эркек оңолгондо гана болот. Эркек эркек болгондо гана, субханалла, үй бүлөсү оңолот. Валлахи, Алла мен касам ичип айтамын, субханалла, эркектин оңолушу бул акыйкат нерсе. Ошон үчүн аалымдардын бирөөсү айтат: «Качан, — дейт, — аялдын бузулганын көрсөңөр, — дейт, — эркектин бузулганын билгиле», — деген. Качан эркек оңоло турган болсо, көлөкө туура жакта өсө кетет. Ушундай нерсе. Эмнени айткыңар келип атат дагы? Аллаху акбар. Жаман көрбөгүлө бизди, айтышыбыз керек болуп атат. Ушул жерге эле 15 эле күнгө келесиңер болгону, 15 эле күнгө келесиңер, субханалла. Эмнеге үмүт кылып келдиңер? Эмнени үмүт кылып келдиңер, айткылачы мага. Бул жергечи эмнеге силер 1700 доллар төлөп, эмнени үмүт кылып келдиңер? Бул жерде намаздар окуп уктап койсоң, эртең менен, субхан, саарлыкта ооз тамак ичпесең, бирөөнү ооз ачтырбай болсоң же тооба кылбасаң, же шүгүр айтпасаң, же чечим чыгарып, субхан, өмүрүм жеткенче ушу жолугумду чечпейм деген ниетиң болбосо, эмнеге келдиңер? Мисалы, эмнени үмүт кылып келдиңер? «О Кудай, кечире көр, о Кудай, кечир мени, туура эмес жашаптырмын», — дегилечи. Ай, эмне үчүн туура эмес жашаптырмын деп айтпай атасыңар? Эмне үчүн мен туура эмес жашаптырмын, ушул жерде мен ушунча взятканы алыптырмын, ушунча адамдарды кордоптурмун, ушундай бир туура эмес жашап, ушунча жыл намаз окубаптырмын, ушунча жыл орозо тутпаптырмын, ушунча жыл ушу сени, Алла, ушактаптырмын, ушунча, Алла, сага тоң моюндук кылыптырмын? Эмне үчүн кейибей атасыңар? Эмнеге кейибей атасыңар? Ал жерде отурасыңар, канчадан аялдар күйөөңөргө итаат кылбай атканын көрүп атам ушул жерчи, субханалла. Күйөөсүнүн аркасында, аял киши күйөөсүнүн аркасында бир кадам артта басыш керек, субханалла. Же болбосо аялдын кармап алыш керек, эркек мону колдон кармаш керек. Бирок кетип баратканда «Башымы оорутпа» деп атканда, аялдар угуп атам: «Башымы оорутпа, мен билем». Могу жерден сыйлап кеткиле, могу жерден: «Айланайын чалым, субханалла, сен жаман болсоң дагы, ушунча жыл мага чал болдуң, ушунча жыл болду, эр болдуң, субханалла, ушунча жыл болду, ушунча эр болдуң, машалла, рахмат сага, мага түтүп койгонуңа рахмат», — деп койгула. Силер жырга сонун аялдарсыңарбы, баарыңар идеальный аялсыңарбы? Жок, мүмкүн эмес андай. Эми кечирип койгула, мен урушкум келип атат азыр, атайын урушайын деп келдим. Мен жөн эле жүрбөйм, ары басам, бери басам, карайм кимге. Айланаңдар, кел, өзгөрүп кетели Кыргызстанга, өзгөрүп, башкача болуп кетели, одна единственная болуп, один единственный болуп кетели, машалла. Силер башка бирөөнү карабагыла, башка бир адамдарды карабагыла силер, субханалла. И тиги деле тигинтип жүрбөйбү? Жок, ал жүрө берсин ал. Сен башкача бол, машалла. Сен Алла менен мамилең туура, сен пайгамбар менен мамилең туура, сен Куран менен туурала, машалла.